Урматтуу биздин Ташиев Камчыбек Кадыршаевичтин личный өзүнүн кабинетинде приемда болуп келдик. 20 кишиден турган комиссия. Ошол жерде өзү Камчыбек Ташиев Турсунтай Аблязовичка ушундай жакшы указанияларды берди. Биринчи, элдин көйгөйүн элдин пайдасына чечиңиз деп суранды. Бул деген сөз азыркы биздин бийликтин эл үчүн иштеп атканына дагы бир доказательство деп түшүндүм. Ошо президентский аппарат, мына биздин лидерлерибиз президентский аппаратка чуркап жүрүштү, СМга чуркап жүрүштү, мэрияга, ошолордун баардыгын топтолуп келип, жыйынтыгы бүгүн чыкты деп ойлойм. Значит, баардык бийликтегилер только эле коррупция менен чуркап жүрбөстөн, эл жөнүндө ойлоп атканына бүгүн дагы биз дагы бир жолу ишендик, ынандык. Биздин азыркы бийликтегилерге чоң рахмат. Кадыршаевичтин приемунда болдук, аябай ыраазы болуп чыктык. Себеби буга чейин биз ишибиз түшүп бара элек. Бул жер бир жылдан бери бизге проблема болуп, улам.